Кимде ким жер издеп жаткан болсо, 8 сотук жер тилкеси шашылыш түрдө сатылат. Бишкекте Арашан айылында жайгашкан. Арашан сонун локация, Чуңкурчактын жолунун боюнда, абасы таза жерде жайгашкан. Бул жерде болсо мына окуу корпусу, Ош мамлекеттик университетинин теология факультети Арашандагы. Жанында айылдын жамааттык мечити бар. Мечитке жакын, бул жагы Арашандын центрине жакын ушул жер. Узундугу 40 метр, туурасы 20 метр, кызыл китеп боюнча. Ушул жер шашылыш түрдө сатууга коюлду. Баасы 130 миң доллар, кеми бар. Ээси Россияда экен, бир эже. Азыр эле видео чалуу аркылуу сүйлөштүк, жерди көрсөтүп берди. Узун туурасы 20га 40 деди, 8 сотук деди, туугандар. 130 миң доллар, кеми бар экен. Эми бул жагы канчага чейин түшөт, билбейм, сүйлөшүп көрөсүздөр. Күн чыгыш тарабы мына пескоблок менен 20 метр тосулган. Ал эми ылдый жагы болсо мына кошуна менен ортодо дубалдын гана фундаменти куюлган. Жогору жагы кошунанын эски фундаменти бар. Бул жагы кошунанын жери. Бул жагы мына караңыздар, тоого жакын, көрдүңүздөрбү? Бул Арашандагы жаңы конуш, мына бул университеттен өтүп эле Чуңкурчакты көздөй жүргөндө. Оң тарапка бурулган чоң көчө бар, ошол көчө менен бурулуп жүрүп эле экинчи көчөдөн оңго буруласыздар. Тетиги жерден, машина турган жерден. Түз ылдыйга түшүп келсеңиздер, Атакулова Курбанбуу көчөсү 51- дарек болуп калат экен. Ушул жер 130 миң долларга сатууга коюп жатат да. Эми бул жерде жерлер өзү кымбат болуп жатат. Бул реалдуу. Себеби арабтар келип мына жерлерге үйлөрдү салып жашап атышат. Башка чет өлкөдөн келгендер жакшы жер экен деп ушул жерге аябай жабышкандар көп да. Чет өлкөлүктөр ушул конушта көп азыр. Анан ушул шаардан, ысыктан, баягы ызы чуудан тажап, ушул жака качкандар дагы ушул жака келип жер алып, үй салып жашап атышат. Беш кошкон эл болуп кетти азыр бул жерчи. 130 миң доллар, кеми бар. Мына көчөсүнү караңыздар. Электр линиясы, интернет линиясы, түнкү жарыктары баардыгы бар экен. Көчөдө таза суу ушу жер астынан тартылыптыр, бир жерден точкасын таап, анан бул жака тартып киргизип алсаңыздар болот. Электр линиясын, интернет линиясын ушул точкадан, столбадан тартып киргизип алсаңыздар болот. Мына тоого жакын, көрдүңүздөрбү? Чуңкурчакка, андан нары жагы мына дарыянын аркы бети менен жүргөндө Двенадцатый камень, дагы башка жайлоолор бар го, канчалаган эс алуучу жайлар бар. Ошо Арашан суусун бойлоп жогору чыгып кетесиздер. Сонун локацияда. Кандай дедиңиздер, туугандар? Эгер жер жаккан болсо, 130 миң долларга сатууга койду, бир аз түшүп берем дейт. Ээсинин номеруну биз экранга жазып койдук ылдыйга. Ошол номерларга чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Анан эми Арашанга сиздер шаардан жогору ушу Алматинка магистралдан жогору Беш Күнгөй, Таш Мойнок, андан кийин ошо Арашан айылына кирип келесиздер. Бул жагы болсо Чокморов, Воронцовка, Резиденция тараптан келесиздер да. Мына көчө менен дагы түз барып ылдыйга ушу центр жакка чыгып кетсе болсо керек менимче. Ушул жер жаккан болсо, сүйлөшүп көрүңүздөр. Боп бош боюнча сиздерди гана күтүп турат. Бул жерге келип сонун проект менен үйдү куруп, сарайды, бакты, кошумча курулуш, навес, бассейндерди, времянка, очокканаларды, барбекю зоналарды куруп алсаңыздар, өтө сонун болчудай да. Мындай жерде куруш керек, жашаш керек. Туурабы? Көрүшкөнчө, ассалам алейкум.